Урматтуулар, мен соттолбогондугу жөнүндө справка, аныктама алыш үчүн сөзсүз түрдө атайын адреске келиштин кереги жок. Эми алганда келет, бирок ага тапшырып атканда келүүнүн кереги жок. Терминалга эле кирип туруп, мынакей, мамлекеттик кызматтар жана айып пулдар, штрафтар дегенди басасыңар. Терминалдан, ар кандай эле терминал боло берет. Ал жерде, мынакей, МВД, штраф, ГАИ деп турат. Ошол жака кирип туруп, мынакей, справка, мына, соттолбогондугу жөнүндө справканы басып, ушул жерден кайра алганда кайсыл жерден аласыз? Сиз Оштон аласызбы, Караколдон аласызбы? Мисалы үчүн, мен Оштон алам. Кайрадан справканы 1 күндүкпү, 3 күндүкпү белгилейсиз. Мына, 1 күндүктү белгилегенде бизде ИНН сурайт. Паспорттогу жана 14 цифрадан турган ИННни тересиз. Андан кийин дале аты жөнүңүз чыгат. Андан соң телефон номериңизди сурайт. Эгерде сизде баягы сдача кайтармакчы болсо, аны единица, бирдик иретинде салып берет. Андан кийин сиз ошол адрестен келип, 1 күн ичинде келип алып кетсеңиз болот. Мисалы үчүн, Ош область жана Ош шаарындагылар, бул атайын адреси бар МВДнын, ошол жерден келип алып кетсе болот. Эки жолу барып болгондон көрө бир жолу барып болгон жакшыраак.